Assalomu alaykum qadrman ko'ruvchilar, Xabarchi 24 kanalining qatnashuvchilari, amansizlarmi? Hurmatli yo'l qo'yuvchilar, mana shu sizlar ko'rib turgan ot sotiluvga chiqib jatadi. 172 chiqadi. Jalobat oblasi Suzaq rayoni Taram bozor aylinda. Yoshi 5 yashar. Boyini ayta turgan bo'lsak, boyi 1.70 chiqadi. Ulog'i, ishi yana uyuri bor. Sotuvchining aytishi bo'yicha men sizlarga WhatsApp'tan gelgen videoga ma'lumot berib aytib jatamin. Eğer sizlerge jaqqan bolsa men nomerlerde ekranga ko'rsatdim. Mana o'shol nomerlerge chalib baylansangizlar bo'lat. Ayılda attın bağısı 300 minge çıkıp jatatken biraz koşsanızlar berem dep aytıp jatat. Aylami aytılış bağısı 6300 dolar dep aytılış bağlar oladat. Eğer sizlerge jaqqan bolsa çalıp baylanışasızlar, sülüşesizler. Bunu özünüzdür, gördünüzdür. Çalıp sizlerge çurkanlarından da görsetip jatat. Hazır janda turgan oşul жыйылган чөпкө дагы салып көрөт. Ошол жерден дагы көрөсүздөр. Негизи чоң жыйындарда топторго сатуучунун айтуусу боюнча жакшы барат экен. Эгер атты издеген болсоңуздар, үйүргө мына ушундай ээни жакшы ат керек болсо, алсаңыздар болот. Бул аттын өңү түсүн айтып кете турган болсок, мына ушундай аппалуза породадагы аттардан десек болот. Андыктан көрүңүздөр, эгер силерге жаккан болсо, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Ассалому алейкум, урматтуу достор. Бүткүл адамзатты түйшөлтүп турган бүгүнкү күндөгү коронавирус оорусу ааламга тарап күч алып турган убагы. Акыркы маалыматтарга ылайык, азыркы убакта ооруган адамдардын саны 550 миң адамга жетти. Каза болгондордун саны 25 миңге жетсе, оорудан сагайып, жакшы болгондордун саны 127 миң адамга жетти. Мындан 5 ай мурда эч кимдин ойуна жер бетинде жашоо мынчалык дүрбөлөң болуп кетет деген ой келбесе керек. Жакшылап көңүл буруңуз, урматтуу мекендешим. Эгерде сиз тамеки чегип жүргөн болсоңуз, анда тезинен таштаганга аракет кылыңыз. Коронавирус тамеки чеккен адамдарга бат жугуусу тастыктала баштады. Европа биримдигинин оорулар менен күрөшүү агенттиги мурдатан тамеки чегип жүргөн адамдар коронавируска көбүрөөк кабылып, аны оор көтөрүп жаткандыгын маалымдады. Башкача айтканда, тамеки чеккен адамдар ооруга кабылуу мүмкүнчүлүгү жогору. Анткени тамеки чегип жүрө берип, өпкөнүн саламаттыгына зыян келтирип, алсыздатып койгон. Керек болсо өпкөсүн чиртип жиберген адамдар бар. Албетте, коронавируска алсыз, күчү жок өпкөгө жайлашып, андан ары жайылуу процесси кыйынчылык туудурбайт. Мындай тамеки чеккен алсыз өпкөдө адамдын антивирус функциясы жакшы иштебей, алсыз болуп калгандыктан улам коронавирус бүткүл өпкөсүнө кыйынчылыксыз жайылат. Кытай врачтарынын изилдөөсүнө таянсак, коронавирус жуктуруп алган тамеки чеккен адамдар кары адамдарга караганда өлүмү көп катталган. Түштүк Каролина университетинин берген отчётунда тамеки чеккен адамдардын өпкөсүндө ACE2 ферменти активдүү болгондуктан COVID-19 вирусуна чалдыккандардын ден соолугу бат эле начарлап кетери айтылат. Урматтуу достор, өзүбүздүн ден соолугубузга жакшылап кам көрөлү. Мындан бир нече убакыт мурда тамеки чеккендерге коронавирус жукпайт экен деген маалыматты көрүп калдым эле. Мындай маалыматка акылы жок адамдар гана ишенет. Буга чейин медицинада бир да жолу тамеки чегип, кайсы бир ооруну айыктырган бир дагы факт болгон эмес. Же болсо, кайсы бир ооруга тамеки чеккен каршылык көрсөтөт деген факт болгон эмес. Тескерисинче, жылына тамекиден 8 миллион адам каза болот, достор. Тамеки чексең коронавирус жукпайт деген маалыматты кимдер таратышы мүмкүн, достор? Бул маалыматты кимдер тамеки чыгарган болсо, ошол заводдор, ошол фирмалар таратат. Анткени бул бизнес. Кээ бирөөлөр арак ичсең жукпайт деп атышат. Муну дагы арак сатуучу коммерсанттардын жомого, достор. Ошентип, тамеки сатып, арак сатып байыгысы келген коммерсанттар ушундай ыкмалар менен бүгүнкү ыплас маалыматтар менен
özlerinin tavarlarını satuda. Men bul malumatlardı teren izildegen son çıkardım. Andıktan siz dağı jakşılık kılınız. Bul videonu başkalar körüsü üçün like basınız, jana komentariyege jön ele kalıgan bir sözünüzdü jazıp koysanız, bul video başkalarga reytingi kötörülüp sunuştula baştaydı. Kolunuzdan kelse, bul videonun sılkasını köçürüp, bardık tanıştarınızga jön ötünüz. Özgöçe tameki çekken tanıştarga söz süstürde jön ötüp koyunuz dostlar. Sebebi bul soğuptuğu dağı, paydalığı dağı iş dostlar. Bul videonu taratış sizge hiç kanday kıyınçılık tuğdurbayt. Kanalga подписаться кнопкасын басалек болсоңуз, подписаться кнопкасын басып, коңгуроочосун кошо басып коюңуз. Анткени биздин каналда жалаң гана пайдалуу маалыматтар чыгат. Кийинки видеолордон көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар. Бардык көрүүчүлөрүбүздү, подписчиктерди терең урматтоо. Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу насыя алгандарды колдоо иретинде токтом чыкты. Улуттук банктын кабыл алган чечими боюнча кредитин убагында төлөй албагандар айыппул төлөөдөн убактылуу четтетилет жана төлөө убактысын кеминде 3 айга жылышы мүмкүн. Акценттин бул чыгарылышында бул жеңилдетүү кимдерге тиешелүү жана кандай шартта ишке ашышы боюнча түшүндүрмө беребиз. Улуттук банк насыя алган ишкерлерди колдоо тууралуу токтом чыгарды. Башкы банк аталган токтом менен коммерциялык банктардын жана финансы кредит уюмдарынын ишине төмөнкүдөй убактылуу талаптарды коёт. Насыя келишиминин шарттары кайра каралып чыга турган болсо, комиссиялык жана башка төлөмдөрдү чегерүүгө жана алууга тыюу салынат. Насыясын убагында төлөй албай калгандарды айыптык төлөмдөр, анын ичинде кошумча туумга тыюу салынат. Берилген кредиттер боюнча төлөмдөрдү кеминде 3 ай мөөнөткө узартуу сунушталат. Бул жеңилдетүү кимдерге тиешелүү? Убактылуу жеңилдик насыя алгандардын барына тиешелүү эмес. Азыркы кырдаалдан улам бизнеси үзгүлтүккө учурап, иши жүрүшпөй жаткан жеке ишкерлерге таандык. Мисалы, кафе, ресторандардын баары жабылды. Демек, бул тармактагы ишкерлердин кирешеси токтоп турат жана кредитке акча төгө албайт. Салыштырып көрөлү, азыр азык-түлүк саткандар жана дарыканалардын иши мурдагыдан да жакшы жүрүп жатат. Азырынча аларда насыя төлөөгө мүмкүнчүлүк бар. Бирок өлкөгө өзгөчө кырдаал кирсе, базарлар менен кошо соода борборлору да ишмердүүлүгүн токтотот. Ошондуктан ишкерлер бизнеси үзгүлтүккө учураганын билдирип, насыя алган банкына кайрылышы керек. Банк ар бир кайрылууну карап чыгып, негиздүү экенин аныкталганда гана айыппул жана кошумча туумдардан бошотот. Белгилей кетүүчү жагдай бул жеңилдик насыянын бардык түрүнө тиешелүү. Анын ичине ипотекалык негизде үй алгандар да кирет. Демек, мамлекеттик ипотекалык компаниядан насыя алган бюджеттик кызматкерлер да бул мүмкүнчүлүктү пайдалана алат. Болгону коронавируска байланыштуу кайсы бир мөөнөткө чейин жумушка чыкпай, майынасына залакасы тийсе, айыппул менен кошумча туумдан бошотулат. Маанилүү учур: токтомдун 1-чи жана 2-чи пунктун ар бир коммерциялык банк жана финансы кредит уюм милдеттүү түрдө аткарууга тийиш. Ал эми 3-чү пункт сунуш катары киргизилген. Кандай чечим кабыл алуу ар бир банктын ыктыяры менен ишке ашат. Биз бир нече банк менен байланышып да көрдүк. Көпчүлүгү расмий маалымат берүүдөн карманышты. Алардын бири бейрасмий айтып бергенине караганда, коммерциялык банктар улуттук банктын бул сунушун колдобойт жана көпчүлүгү аткарбайт. Айрым гана ишенимине кирген кардарына мүмкүнчүлүк бербесе, калгандардын арызын канааттандырбайт. 3 айга токтотуп турганда деле кардарга ошол пайызды кийинки айларга кошуп төлөтөт. Демек, улуттук банктын бул сунушу реалдуулукка жакын эмес. Видео жакса лайк басып, бөлүшкөндү унутпаңыз. Урматтуу Кабарчы 24 каналынын көрүүчүлөрү, сиздер мына ушундай карантин болуп, эч ким эч жака чыкпай, үйдө отурган кезде сиздерге ушундай жакшы позитив менен, жакшы ой тилек менен сиздерге кайрылып, жакшы нерселерди сиздерге жакшы маанай тартуулоо менен Кабарчы 24 каналынын жалпы жаамааты сиздерге чогуу ушундай алдыда сиздердин маанайыңыздарды көтөрүү максатында жакшы ой менен, жакшы тилек менен сиздерге оюн уюштуруп жатабыз. Ошол оюнга сиздердин баарыңыздарды чакырабыз катышууга. Оюндун эрежелерин сиздерге тааныштырып айтып кете турган болсок, сиздерде кандайдыр бир азыркы карантинде үйдө отуруп кандай кызыктар болуп жатат жана кандай жакшы позитивдүү элдерге жакшы маанай тартуулай турган видеолоруңуздар болсо, мен өз номерими көрсөтүп кетем. Мына ошол номерлерге байланышып, ошол номерге WhatsApp аркылуу, Telegram аркылуу жиберсеңиздер, сиздердин ар бир видеоңуздарды биз YouTube аркылуу чыгарабыз. Ошол YouTube'тан кимдин просмотру көп болсо жана ким көп лайк топтосо, мына ошол адамды жеңүүчү кылып атайбыз. Бул оюнду биз карантин бүткөнгө чейин, 15 апрелге чейин
деп айтып жатабыз. Ал эми эгер дагы карантин узартыла турган болсо, дагы алдыга карап жүрөбүз. Аны алдыда убакыт көрсөт. Андыктан биздин оюнубузга катышыңыздар жана биз сиздерге эрежелерин дагы толук айтып беребиз. Түз эфирге чыгабыз. Ошол жерден сиздерге буйруса толук маалымат берип, сиздердин жакшы маанайыңыздарды көтөргөнгө аракет кылабыз. Кабарчы 24 каналы сиздер менен.